Чаңды көргөндө энекеңин жан чыгат, атаңдын көрүгүнө болгон чаңды караса. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кайрадан сиздердин назарыңыздарга «Башканы коюп, Манасты айт» теле долбоорубуздун кезектеги чыгарылышын тартуулайбыз. Биз өткөн берүүбүздө Шырдакбектин боз жоргосу тууралуу Дастан Исламович менен сүйлөштүк элек. Бүгүн дагы биздин студиябыздын коногу белгилүү коомдук ишмер, мурдагы мамлекеттик катчы Дастан Исламович Сарыгулов агай. Манас эпосундагы биздин негизги кейипкерлер Манас атабыздын аты, Бакай атанын минген аты, Чубак атанын минген аты, Сыргак атанын минген аты, Ажыбайдын аты, ушул деги эле көп биздин бабалардын минген аттарынын баары көк тулпар болуп атат да. Ооба. Же ак кула, көк тулпар. Анан кыргызда ушу чаар ат деген бир баягы термин дагы айтылып жүрөт. Муну жакында эле ушул Европадан бир атайын окумуштуулар келип, ушул чаар ат, кыргыздын чаар аты жөнүндө дагы изилдөөлөр жүргүзүп кеткендиги жөнүндө маалыматтар айтылып жүрөт. Ушу чаар ат жөнүндө айтып берсеңиз, бул эмне деген ат, кандай ат? Тиги ак кула чаар ат болгонбу же болбосо ошол эле Шырдакбектин боз жоргосу чаар ат болгонбу же жөн эле боз ат болгонбу? Ушуларга токтолсоңуз, агай. Бул өтө маанилүү анан өтө кызык маалымат. Биз Тоголок молдо бабабыз «Тарых, түпкү аталар» деген эмгегине кайрылсак, анда мынтип жазылып атат: кыргыз эли мындан мурун 2700 жыл чамасында дайындуу дейт. 27 кылым да, туурабы? Демек, 2000 жыл биздин доор, нары жакта 7 кылым наркы бизге чейинки доордо, мезгилде. Кыргыз эл деп салтанат салты дайын болуп келген. Кыргыз туулуп, өнүп өскөн жерлери Казан көл, Ак деңиз боюнда, Алтай тоолорунун арасында, Орхон дарыясынын боюнда, Иртыш дарыясынын өрөөнүндө жана Иртыш Оркондун ортосунда Шапшак деген жерде турган, өзүлөрү үйлүү көчмөн калк болгон, баккан мал чарбасы көп болгон, жылкы малдары чаар жана ала келген дейт. Бул жөн эле мындай сөз эмес. Эмне үчүн чаар деп айтып атат? Чаар деп баса белгилеп атат бул жерде. Ушул жерде дагы Манастан бир сап бар эле, мен чоң китеп алып келген жокмун. Ал жерде ачык эле ак кула чаар ат деп айтылат, ак кула чаар ат деп айтылат. Эми бул чаар аттын өзүнүн тарых таржымалы биз билбей калдык, өтө өкүнүчтүүсү, биз билбей калдык. Чаар аттын өзгөчөлүгү тарыхта айтсак, мисалы, Шабдан баатыр, сиз билесиз, Шабдан баатырдын ашы 2012-жылы берилген. 2012-жылы берилген. Ошондо 45 километрге аламан байге, 45 километр. Мына жерде маалымат, бул маалыматты ким калтырган? Ошол аламан байгеге катышып, ошону өз көзү менен көрүп, Дмитриев деген аскер адам жазып кеткен. Ошо 12-жылы жазган да, ушул жерде кенен жазган маалыматты. Эми бул жерде мынтип, эми убакыттар, ошон үчүн ошол ашта 42 километрге аралыкка байге болгон, Шабдан баатырдын карашына берген. Бул 1912-жылда. 1912-жылы. Баш байгени Альметьев мырзанын Жакерия деген күлүгү алат дешип, эл күүлдөп турган экен. Бирок орустардын тилегин таш каптырып, Пишпек уездинин Талканчы волостундагы Борончу Үтөгөн уулунун күлүгү биринчи болуп маарга келди. 38 чакырым аралыкта, верст деп коет да, километр 45 болот анда, верст деген километрден көбүрөөк. 38 чакырым аралыкта бул күлүк 1,5 саатта келип, ар бир чакырымын 1 мүнөт 35 секундта жүгүрүптүр деп атат. Мурдагы рекорд 30 чакырымга чабылган Колосовскийдин күлүгүнө тийиштүү болчу. Ал ар бир чакырымды 1 мүнөт 37 секундта жүгүргөн дейт да. Ошентип Борончунун күлүгү жаңы рекордду койду дейт. Эми бул жерде маселе: андан соң 3 мүнөт 40 секунд ичинде дагы сегиз ат келди дейт. 3 мүнөт канча убакыт? Алардын баардыгы кыргыздардын күлүгү болчу дейт. Дагы 5 секундтан кийин, 1 мүнөт деп коелучу, дагы 5 секундтан кийин гана 10-унчу болуп, Борончунун күлүгүнөн кийин 4,5 мүнөт дегенде барып Альметьев мырзанын жакериясы марага келди дейт. А бул чаарат. Каяктан билебиз бул чаарат дегенди? Бул жөнүндө маалымат бөлөк санжырада бар. Мына ушул санжырада, кыргыз санжырасы, Эсенкул Төрөкан уулу, ушул жерде кең эле жазылат. Бул чаараттын тагдырын кыска мынтип айтып атат: күндөрдүн биринде Кунтуу эли Күнтүүгө куда түшүп, тогуздап мал алып барган. Ошол тогуз малдын ичинде бир котур бышты чыкма чаар жылкы кошо келген дейт. Ал чаар быштыны алып калган ээси багып, бышты асый болгондо, айыл ичиндеги той тамашада ат чабышка кошот, анда санда чыгып келбесе, көпчүлүк учурда калып калат дейт. Чаар атты сыртынан караганда күлүк боло тургандай деле кейпи жок, сөөгү чоң, айбаттуу, буту колу төөнүкүндөй талпайган, сырткы көрүнүшү шалпайган жылкы экен. Ошондуктан айрым кишилер чаар аттын ээсине: «Эй, сен атыңды ат чабууга кошпой эле кой, төөдөй болгон шалпак атың чыкмак беле? Сенин атың Шабдан баатыр менен Байтиктин ашында гана чыкпаса, ага чейин чыкпайт», — деп мазактап коюшчу экен дейт. Бул чаар чабылып жүргөн учурда Шабдан менен Байтик тирүү экен. Кийин 1912-жылы Шабдан баатыр өлүп, анын ашы бир жылдан кийин берилет. Ашта кыргыздын баардык оюн тамаша өнөрлөрү берилет дейт. Ошондо ашта 25 атка байге коюлат, аламан байгеге. Биринчи чыккан атка 5000 сом белгиленет. Ошондо өгүз 1 сом экен. 5000 өгүз экен да. 5000 өгүз экен да. Ат чабыш 14-октябрда узакка айдалып, 45 километр дейт, Токмок калаасынын тушуна түнөтүлүп, 15-октябрда кое берилет. Акыркы чеги маарасы Боролдой дөбөсү чокусу болгон. Ошону көп аттын ичинен Солтондун чаар аты жайдак чабылып, биринчи болуп чыгып келген. Келгенде да башка аттардан бөлүнүп, 300 метр алдында келип, биринчи байге 500 сомго ээ болгон дейт. Мына ушундан тартып Солтондун күлүк чаар аты деп даңкы чыгып, көп жылдар алдында ат чыгарбаган чеңде жок күлүк ат аталып калган деп санжырадан окуп атабыз. Мына бул чаар ат деп атабыз. Бул санжыра менен тигил орус адамдын жазганы экөө төп келип атат. Бул ошонун баары маалымат. Мына Тоголок молдо айтты го, чаар ат болгон, ала болгон деп туурабы. Эми дагы бир кызык маалымат мындай: бул эмне үчүн чаар ат эле чаар ат деп айтылып калат? Мына тарыхта мындай, бул мына «Кыргыздар» деген жыйнак. Экинчи томунда экен да. Ошондо мынтип жазылып атпайбы. Эми турмушта өйдүлөй болгон, мына бул жерде эки элдин ортосунда, Сар менен Саяк элинин ортосунда бир аз келишпестик болуп, анан Качыке баатырдын Марал тору деген атын суратып, Карабердиш деген инисин жиберип, Ормондун атасы Ниязбек ошонун жылкысына тиет. Жылкысына тийгенден кийин, албетте, артынан кууп барат да. Мына мынтип жазылат бул жерде: Илгерки элдин бузулбас эрежеси, канчалык өлүм алдында жоолашып жатышса дагы, жекеге деген кыйкырык боюнча аламан тартипсиз уруш болбойт. Жекеден кийин гана болот аламан уруш. Эр Ниязбек жасоолорун жыйнап, Сегизбек наам алган балдары менен куугунга жөнөйт. Көбүнчө Эраалынын элечек кийишели деген шерти боюнча кайраттуу дем күчтөрү менен колдун тосуп жаткан жерине келип бет болот. Жекеге деген ураан менен адеп эл беттешкенде эле Ормон баатыр Ниязбектин уулу «Жекеге, жекеге!» деп чакырып, ат ойнотуп чыга калганда, Саяктан Эраалы Марал тору менен качырып барып, Качыкенин уулу Эраалы Марал тору менен качырып барып, Ормонду ыргыта сайды да, байлап. Колго түшүрүп алды дейт. Экинчи жекеге деп чакырышканда, Эралыны Субай ыргыта тастайды. Атасынын осуяты боюнча чылбырды белине байлаган үчүн кайта ыргып минип, Эралы колго түшпөй кутулуп кетти дейт. Эми үчүнчү жекеде Субанды Кожоберди ыргыта саят, бирок ал да ыргып атка минип кутулуп кетет. Ошону менен Ниязбек жагы туруштук бере албастан жана малдарын ажыратып алмак турсун, ормондон айрылып, артка чегинип качышты. Жоо артынан Эралы марал тору менен кууса да, артыкча Ниязбекти көздөгөн менен эч кандай марал торуга Ниязбектин чаар аты жеткизбейт. Дагы чаар ат деп бул жерде окуп атабыз, жеткизбейт. Алыстан алыстап барып, бир жерге барганда Ниязбек мындай мындай деп айтты дейт. Эми бул жерде ошентип ормон саяктарга колго түшүп калганда бир жыл, көрдүңүзбү, ормон ошону менен бир жылдан ашык убакыт колго туткун болуп жүрөт. Бул ортодо сарбагыштар эр Ниязбекке ар дайым келип, Качыкеге тартуу алып барып, ормонду бошотуп келбейлиби десе, Ниязбек эч кандай болбой коет. Демек, калган жети уулум болот, ормонду бышырып жесин, саяктын алдында тартуу тартып жүрөбүмү деп коет да. Кийин ормон ормон болгондон кийин эмне окуя болот? Анан саяк эле айтат да: жаш кезинде биз ушинтип бир аз жамандык кылып койду элек, көңүлүн алалык дейт. Мына мен окуп берейин. Муну менен ормон күчүн жыйнаган убакытта кул жыгач Качке баатыр шектенип, коркунучтуу болгондуктан, чорого жан тартып, мына келди. Макмал жайлоолоруна жайлап калган учурда Курманкожодон медет татканын элинен 30 чаар ат тартууну ормон алат. Дагы эле чаар ат, жөн ат эмес, чаар ат тартуу деп атпайбы. Бул жерде сыр жатат. Мына Тоолок молдо байыркы доордо кыргыздардын малы ала менен чаар болду деп атат. Мына Шабдандын ашында чаар ат келип атат, Ниязбек чаар ат менен кутулуп кетип атат. Ормонго эмне тартуу кылып барабыз мынча, илбирс, ичик, тигүү деген сөздөр. Анан айтат: чаар аттан өйдө баалуулук жок кыргызда. 30 чаар атты эптеп таап отуруп, анан кийин ормонго барып алдынан өтөт. Бул чаар ат дегендин тарыхы ушундай болуп атат да. Эми бул эмне үчүн ушундай деген сөз, сыры бөлөк жерде экен. Көрсө, чаар ат өзү бул тарыхта кыргызская лошадь деп. Кыргыз аты деп билинет. Кыргыз аты. А бул жерде илим айтып атат, кыргыз жылкысы деп илим мүнөздөп атат да. Илим кыргыз жылкыны, чаар атты минтип деп атат: Кроме того, кыргызская лошадь поворотлива, резва, имеет легкие движения, обладает большой понятливостью, необыкновенной памятью, огромным инстинктом и хорошо развитым слухом. Получая воспитание в табуне на воле, она совершенно неприхотлива на корм, водопой, мало восприимчива ко всем переменам в погоде, нуждается в очень незначительном уходе, но взятие из табуна на первых порах она дикая, пугливая, затем быстро становится послушной деп ошентип айтып атат. Эми бул жерде эң негизги сапаты мындай деп атат: она без утомления и лошади, и всадника может проходить 70 верст в сутки. Эми бирден төрт, 80 километр жөн эле күн өтүп коет деген сөз да, күндө 80 километр. В общем, по своему складу выносливости киргизская лошадь представляет превосходный конский материал для казачьей конницы, конных разведчиков в пехоте, всякого рода военных вьюков, запряжки. Ана мындай деп мүнөздөп атпайбы. Билесизби, Буденный тиги Кызыл Армияга жылкыларды Кыргызстандан алып келген. Ушул жерде конзавод деген бир топ конзавод уюштурулган. 113-конзавод. Таласта, 54-. Нарында, Көлдө. Эмне үчүн бөлөк жерде эмес, эмне үчүн кыргыз жеринде? Түбү ушул жатат. Бир адис мынтип айтып эле, Чыңгыз жөнүндө тарыхты берүү Москвадан. Чыңгыз хандын ийгиликтеринин негизи ошо кыргыз аты менен байланышкан дейт. Себеби эгерде атчан эки кошмо ат менен жүрсө, бир суткада 250 километрди жөн эле басып койчу экен. Демек, күтүүсүз барып калчу экен да. Ошон үчүн Чыңгыз хан өзүнүн аскерлик жеңиштерине мына ушул жылкыга милдеттүү, ушул жылкынын сапатына ылайык. Ушундай ийгиликтерге жеткен деп берди. Эми бул жерде сыры эмнеде деген маселе. Сыры туягында, бир чети туягында. Себеби ошол аламанга сайган жылкыларда баары такалган да, таш көп, ташыркап калат да бир замат. Бул жылкыга така какчу эмес экен. Себеби атам замандан бери бул жылкынын туягы катуу экен да, катуу, такаланбайт. Така баары бир күлүктүн бутун уруп коет экен да. Өзгөчө 40, 35, 45 километрде буту кадимкидей такадан кайта урунуп, анан терс таасир берет экен. А булар эч качан такаланбайт экен. Тоонун кайсы жеринде болбосун, такасы жок. Ташыркабайт турбайбы. Ташыркабайт да. Бул өзүнүн тубаса сапаты экен да, ташыркабаган. Анан эң негизи мына алыска чуркаганда илимпоздор иликтеди да, көрсө, булчумдарга күч келет абдан. Булчумдар кислородко муктаж болот. Чуркаган сайын ого бетер көп кислородду талап кылат да. Эми кислородду булчумдарга жеткизиш үчүн канда эритроцит көбүрөөк иштелип чыгат экен. Чаап баратканда 5, 10, 15 мүнөттөн кийин эритроцит өз милдетин аткарып, өпкөдөн кислородду булчумдарга жеткизип, чуркаган күлүктүүлүгүн камсыз кылып, бирок 20 мүнөт дегенден кийин эритроцит көбөйүп, кан коюу болуп кетет экен. Кан коюу болуп кеткенде жүрөккө күч келет экен. Андан наркы чуркаганы жүрөктүн мүмкүнчүлүгү менен чектелет экен да. Ал эми чаар атта нечен миллион жыл, нечен жүз миң жыл тоонун шартында аборигенный илгертен бери жүргөндө, мунун булчумдарды кислород менен камсыз кылуу механизми бөлөк экен. Эритроцит иштеп чыкпайт экен бу жерде. Башка аттардан башкача экен, э? Мунуку ген бар экен да, ген деп коет экен. Ошол гендин эсебинен булчумдар эгерде кислородко муктаж болсо, эритроцит жок эле гендин күчү менен камсыздалат экен дагы, бул алыска буга эч бир күлүк жетпейт экен. Себеби кан коюлбай эле гендин эсебинен. Чарлыкпайт турбайбы анда. И ушундай да. Анан бир маселе, бул жалаң эле чаар атка мүнөздүү эмес. Бул нечен жүз миң жыл тоонун шартында жашаган элдерге да мүнөздүү. Сиз бир жолу ушул жерден бердиңиз, кытайлык кыргыздардан келип бир эки жигит айтты, жанагы бийик чокуга биз кислород баллонду алып барабыз дебеди? Ооба, көтөрүп алып барып берип. Алып барабыз деди. Сиз сурадыңыз: кантип силер кислороду жок, а тигилер кислороду жок чыга албайт? Анткени булар дагы кислородко муктаж болгондо, жанагындай гендин эсеби менен, эритроцит эмес, гендин эсебинен муктаждыкты кислород менен камсыздайт экен да. Ушу 7200 метр бийиктиктеги жанагы муз тоодун башына эки жолу чыктым деп токтоп берди деген жигит айтып берди эле. Кислородный баллон урунбай, көрбөйсүзбү, а башка альпинисттер чыга албайт да. Эверест эң бийик чоку. Биринчи жолу эки адам чыккан: бир англичан альпинист, анан кийин жергиликтүү Тенцинг деген шерп элинен. Шерп эли атам замандан бери канча миң жыл ошо бийиктикте жашайт. Аларда дагы канында ген бар. Анан тияка бийик көтөрүлгөндө кислород жок да, аз, жетишсиз. А кантип анан кийин булчумдар кислород менен камсыздалат? Эритроцит эмес, ген аркылуу камсыздалат. Ошон үчүн кыргыздарга да мүнөздүү. Мына, мисалы, билесиз, марафон деген чоң олимпиялык эме жүрүш бар, 40 километр ушундай, 40 километр. Көп чемпион Эфиопиядан. 42 километр, это марафондук метр. Чуркоо. Көп чемпиондор Эфиопиядан. Бизден жанагы Сатымкул Жуманазаров деген жигит чуркап жүрбөдүбү? Туптуура айтасыз. А Эфиопия деген эмне деген мамлекет? Тоолуу мамлекет. Африкада бир эле эфиоптор колония болгон эмес эч качан, ушуну билип коюңуз. Бүт мамлекеттер, элдер Франциянын, Италиянын, Испаниянын, Англиянын колониясы болду да, бир гана Эфиопия эч качан колония болгон эмес. Себеби булар тоолуу жерде жашайт. Тоолуу жерде жашагандан кийин буларда дагы жанагындай ген бар. Жана сиз айтып кеттиңиз биздин улуу спортсмен жөнүндө, а кишиде да ошондой ген бар. Чындап айтканда, узак убакытка күч келгенде, кыргыздар ошо гендин эсебинен өзүнүн денесинин муктаждыгын гендин эсебинен кислород менен камсыздалат. Ошон үчүн жанагы киши дагы жөөгүлүк деп койчу да. Ооба. А сиз билесизби, Санжырда көп айтылат, кийикти кууп жетип алды деп, кармады деп, ооба. Угасызбы? Ооба, Санжырада ошондой айтылат. Санжырада ошондой. Кийикти кууп кармаганы, кекиликти кубалап барып эле кармап алганы айтылат. Көрдүңүзбү? Бул бир чети мындай, биз муну жомок катары эле кабыл алып келгенбиз да, кантип ошо кийикти кубалап барып, шыйрагынан кармап токтотуп алсын депчи. Көрдүңүзбү, бул ошол тоолуу шартта жүгүргөндө, тоодо гипоксия деп коет, кислород аз. Канча бийик көтөрүлсөң, ошончо кислород аз, туурабы? Ошончо чуркаганда дагы, оор жумуш кылганда дагы адам ынтыгып калат дагы, жарабай калат да. Эми жанагы 19-кылымда кыргыздар жөнүндө китеп жазган врач бар, атын унутуп атам азыр, «Кыргызы. Этнографический очерк» дегенде, ошондо ал иликтеп, как врач катары, 1870-жылдары чыккан китеп «Кыргызы» деп. Анан ошондо жазып атпайбы, өпкөнүн көлөмү кыргыздарда эң чоң дейт. Кызык нерсе, эң чоң. Мен канча элдерди иликтеген жокмун, эң чоң өпкөнүн көлөмү кыргыздарда дейт. Ал эми ал убакта найза сайышта, кылычташканда, чокмор чабышканда негизи эмне керек? Өпкө керек. Эгерде өпкөң аба жетпесе, ынтыгып, 15-20 мүнөттөн кийин эчтеке жарабай каласың да. Ошону жанагы киши белгилеген экен, бул кыргыздардын өпкөсү ушундай эбегейсиз. Ал түшүнүктүү, кислород аз тоодо, ошон үчүн өпкөгө жүк келет да, өпкө абдан катуу иштейт, катуу өнүгөт да, туурабы? Анан дагы бир кызык нерсени айтып атат ал киши: кыргыздын денесинин температурасы калган элдерден 1 градус өйдө. Өйдө, жогору болуп турат. 1 градус дейт. Эми муну мен билбейм, эмне үчүн андай болгонун. Мунун да медициналык жагынан себеби бар болуш керек, муну иликтеш керек. Дастан агай, мына могу кыргыз баласы өзү жылкы жандуу болуп келген экен байыртадан эле. Ошол себептен жылкыны ар кандай баягы сапатына караша сыпаттап келген да. Мисалы үчүн, дулдул ат деп келген, буудан, аргымак, тулпар, анан күлүк, анан кийин курал деп, ушу бир нечеге бөлүп келген да. Ушулар боюнча дагы айтып берсеңиз, эмне үчүн дулдул дейт, эмне үчүн буудан дейт, эмне үчүн аргымак дейт? Тиги бул аттар боюнча дагы атайын бир эмгектер жаралганбы, кыргызда мурда болгонбу? Ушулар боюнча да айтсаңыз. Бул өтө чоң маселе, өтө чоң маселе. Себеби эгерде терең сөз кылсак, мындай да, жалаң кыргыздын оозунан мындай сөз чыккан: «Тозок аттан айрылган жерде башталат» деп. Бейиш, тозок дегенди билет баары, а кыргыз айткан: «Тозок аттан айрылган жерде башталат» деп. Бул биздин эпостордо деле көрүнүп атпайбы? Курманбеке тиги тулпарын бербей койгондо, ал жанагындай трагедиялуу болуп аяктап атат. Көрдүңүзбү? Манас атанын дагы ак куланы чубакка тартуула деп, Бакай атага карматып коюп, өзү айбан бозду минип кетип, анан айбан боз чалыгып калып, анан жарадар болуп калып атпайбы. Көрдүңүзбү? Анан бул биздин кыргыздын эпосторунда көп эле жерде кездешет да. Ошон үчүн кыргыз ушинтип баа берген: «Аттан айрылган жерден тозогуң башталат» дейт. Анан кийин дагы бир маселе, көңүл бурбайбыз. Кыргыз баласын эркелеткенде, буту басып калганда эмне дейт? Же күчүгүм дейт, же кулунум дейт. А орустар щенок деп эркелетпейт го баласын, эркелетпейт щенок деп, жеребенок деп деле эркелетпейт. Кыргыз айтат. Башка элдер деле эркелетпесе керек. Эркелетпейт. Казактар балким эркелетиши мүмкүн. Эми ал биздин тарыхый бир да. Эми ал ошондо айтып атпайбы: «Күчүгүм» дейт, «көкүрөк күчүгүм» дейт эң кенжесин. Бизге бул ээн төрөн угулбайт, бул биз абдан жакшы кабыл алабыз. А эгерде орус тилине которсок, англис тилине которсоңуз. Орустар кайта тилдейт, «ты щенок» деп туруп, жаман мааниде тилдешет. Туурабы? А кыргыз «күчүгүм» дейт, «кулунум» дейт же болбосо «тулпардан калган туягым» дейт. Көрбөйсүзбү, кандай салыштырмалуу, мааниси бөлөк. Эми дагы бир маселе: кыргыз жылкы жаныбардын 24 түсүн ажыратып айтат. 24 түсүн? 24 түсүн. Ну, мен айтып берейин бул жерде: кула, сур, тору, каракер, сарала, карала, чабдар, буурул, боз, көк, сары тору, чаар, ала, ала аяк, жер. Ушундай 24 түс. Инимди мен карадым, инимде болгон 12 түс билет экен. Ветеринария илиминде 12 түс билет экен, кыргыз 24 түсүн айтып атат. Эми дагы бир маселе көңүл бура турган: туяк деген туяк да, көп элдерге туяк. Кыргыз туяктын 19 түрүн тааныйт. Туяктын эле 19? Туяктын 19 түрүн тааныйт. Мен чет четин айтып берейин: көк туяк, тай туяк, көмкөрө туяк, чулуу туяк, кара туяк, сом туяк, тик туяк, ай туяк, үкүт туяк, жамбы туяк, чара туяк, жез билек туяк, тулпар туяк, ак туяк, талпагай туяк. Ушинтип баарын 19 түрүн айткан. Агай, мына Санжарада дагы бир кезиккен жерлер бар, баягы туяктын изин көрүп эле, анан бул кимдин аты экенин айтып коюп, «бул баланча өтүптүр бул жерден» деп коюшкан да. Анан «муну каяктан билдиң?» десе, «ой, атынын изи турбайбы» деп. Анан аттын изин кантип билет десе, көрсө, туяктын баягы өзгөчөлүгүнөн эле билип койгон турбайбы. Мен көп эл аралык конференцияда, эс алууларда, окумуштуулар менен сөз жүрүп калганда, эпостордо акырын сурайм да: «Ушундай туяк тигүү» десем, «Ну, копыта есть копыта же, что там говорить?» деп коет да. Туяк деген туяк да. А кыргыздын кандай терең ажыраткан. Дагы нерсе, бир нерсе: жылкынын мүнөзүн, адамдын мүнөзүн 92 сапаттаганда, 92 түрү болот адамдын. Жылкыныкын 20 мүнөзүн ажыратып. Эми сиз ойлоп көрүңүз, 20 мүнөздү ажыратып деген бул кандай өзү? Деги эле кайсы элде бар муну? Жылкынын эле мүнөзүн 20. Жылкынын мүнөзүн 20га ажыратып бөлгөн. Мына мен чет четин айтып коеюн: чалпоо, кашаң, үркүнчөк, тебенек, жоош, азоо, качанак, ээр качкы, жүгөн салдырбас, чобур таскак, чарс, жүрүштүү, жорток, чыңкор, жатак, жалакай, оозу катуу, ала качма, качкы, тиштек деген. Биз бала кезде көрүп калдык го, кээ бир аттар тиштенек абдан оңой менен чоң адамды дагы тиштеп. Тебенек аттар бар. Тебенек бар, кашаң да бар. Могу ушундай мүнөзүн баарын кыргыз нечен миң жыл бою бирге жүрүп, анан кийин ажыратып ажыратып туруп бизге калтырды да ушунун баарын. Эми мисалы, жүрүш илим үч жүрүш: скаковая, аллюр деп коет, анан кийин ход, мындай. Жорго салыш. Жорго салганда иноходец деп коет. А жылкынын жүрүшүн кыргыз сегиз түргө бөлгөн. Ойлоп көрүңүз, кандай. Кандай? А мына жүрүшү мындай: басык, желет, желе жүрүш, таскак, текирең таскак, жол жорго, кой жорго, жамсак күлүк деп, ушулардын баарын сегизге бөлгөн. Эми жоргону төрткө бөлгөн, ал жана кой жорго. Ар бири да бөлүнөт турбайбы, сегиз дагы бөлүнөт. Дагы бөлүнөт да. Мына жол жорго. Жол жорго деп эмнени айткан? Бир ишиң болсо, эртең менен чыгып, ишиңди алыс жерге барып бүтүрүп, кечинде келип каласың, чарчабайт, кыйналбайсың, жол жорго деп койгон. А кой жорго деген эмне? Жоргосу майда. Бул мисалы, карып калган энелерге, кош бойлуу жеңелерге абдан ылайык да. Майда, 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 арышы майда болот. Жанына күч келтирбейт. Күч келтирбейт. Анан кош бойлуу адамга же карып калган энеге, 80ге барган энелерге абдан кыйналбайт, жанына жакшы. Эми анан чапма жорго, бул жанагы байге алган жорго. Андан кийин тулпар жорго. Мына Шырдакбектин боз жоргосу. Муну чыгаан жорго же тулпар жорго же асман жылкы деп койчу экен кыргыздар. Эми жылкынын дене мүчөлөрүн 39 сөз менен кыргыз сыпаттаган. Ветеринарияда 27 экен. Туягы, тизеси, соорусу. 12ге көп турбайбы анда ветеринарияга караганда? Ветеринария илимине караганда кыргызды дене мүнөздөгөндө 32 сөз менен. Мына карабайсыздарбы, кандай жылкы жаныбардын сырын терең билген кыргыз. Биз эмне үчүн баалабайбыз муну? Эмне үчүн биз балдарга муну окутпайбыз? Албетте, турмуш өзгөрүлдү, турмуштун муктаждыгы жок. Бирок биздин эгерде санжыра дастандарда окуп отурсак, анан ушул жерде ушунун баары айтылат. Ушунун баары жөн эле сөз эмес, мунун мааниси өтө терең, билим жагынан, илим жагынан, анан ата бабалар бизге калтырган мурас жагынан. Эми сиз жана айтып калбадыңызбы: күлүк, аргымак, тулпар, анан кийин буудан дулдул эмне менен айырмаланат? Ошону айтып берсеңиз. Мына Юдахин деген абдан белгилүү тилчи болгон кыргыз эли ал кишиге дагы да карыз деп айтат билем, себеби 40 000 сөз чогултуп туруп сөздүк чыгарган да. Түшүндүрмөсүн. Түшүндүрмөсүн чечмелеп эмне деген. Ошол кишинин сөздүгүндө бир эле сөз чечмеленген, ал бууданды чечмелептир. Скакун — выносливый, быстрый, неутомимый. Чарчабаган, чалыкпаган деп. Ал ошентип. Эми бул киши кыргыздын терең турмушу менен таанышкан жок да. Жанагы көп кылым бою жылкы жаныбар менен камыр жумур болуп жүргөн кыргыз гана ажыратып билген да. Эми бул аны мындай чечмелеп, терең бере алган эмес. Башка сөз жок. Мына тулпар да жок ал жерде. Күлүктү мынтип коюптур: күлүктү «скаковая лошадь, бегунец» деп коюптур. Бул эчтеке муну айтпайт да бул. Анан тулпар, муну «мифический крылатый конь, боевой конь, выдающийся скакун» деп койгон да. Бул дагы үстүртө. Мен анан айтып берем, кыргыз кантип буларды ажыраткан. Андан кийин Карасаевда дулдул деген сөз бар, бөлөк сөз жок. Дулдулду мынтип койгон: чарчабаган, чыдамкай, жомоктогудай деп койгон да. А андан терең мүнөздөгөндө, азыр сиз өзүңүз түшүнөсүз, кандай кыргыз ажыратып билген экен, билгенин. Вот ошол мындай да, агай, аргымак менен тулпардын айырмасы эмнеде? Абдан. Буудан менен дулдулдун кандай, эмнеси менен айырмаланат? Туура. Ушуга токтолсоңуз. Негизи жылкы жаныбарды кыргыз эли турмуштан сынаган да, турмуштан сынаган. Сиз бала кезде жүрүп калдыңыз тоодо көчкөндө. Ал убакта көпүрө жок да, жолдор деле жок да. Эң негизи көпүрө жок. Чоң дарыялар жаз мезгилинде жайлоо чыгаарда суу кирет да, эстеп калдыңыз да. Ооба. Ошондо чоң сууларды кече турган ар бир ат, ар бир айгыр, ар бир жылкы кечип кете алган эмес, билесиз да? Ооба. Баланча жерге барайын, эки дарыяны кечем, түкүнчөнүн баланча деген атын сурап келчи деп бала кезде угуп калбадык да. Демек, кыргыз жылкы жаныбарды суу менен сыноодон өткөргөн, суу менен. А мисалы, тетиги Волга дарыясы же болбосо Көкөмерен киргенде же Нарын кирип атканда. Нарын киргенде таштарды агызып эметкен да. Көрдүңүзбү? Таластын суусу киргенде деле таштарды агызып, шарпылдап аккан да. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн кыргыз жылкыны суу менен сынаган. Анан кийин эмне менен сынаган? Анан кийин чыдамкайлыгы менен. Кээ бир жылкылар барып, бир күн кечинде келгенде, эртеси күнү жүрбөй калат, билесиз. Анан таң ашырып байлашып, тери кургасын деп, бутуна жем түшүп кетет деп, эчтеке бербей, чөп чар бербей кармашкан да. Көрдүңүзбү, кандай сыноо, турмуштун өзүнүн муктаждыгы менен сыноодон өткөндө. Кээ бир жылкыларды, кээ бир учурларда жылкыны от менен, кадимкү эле жанагы калың талааны же болбосо чөп өрттөлгөндө, ошондон өтүп кетиш керек болот. Секиртип өткөн же Ар болбосо кандай. аралатып өткөн да. Анан бизде мындай да: чырканактын суусу киргенде жыл сайын жырып жырып кете берет. Эгерде былтыр бул жерде жол болсо, быйыл жол жок. Келдиң, 3 метр секириш керек да ат менен, туурабы? Ар бир ат андан секирип кете алган эмес. Мына сыноо деп ушуну айтат да. Турмуш өзү улам сынап турган. Ал эми мынагу жоо баатырларга кандай ат керек? Алар айгайлаган ызы чуу, ушундай чабыш менен дагы сынаган да. Азыр бүгүнкү күндө улак тартышта деле аттарды сынап атпайбы. Жанагы кээ бир аттар баягы топтолушуп эткенде кире албайт экен, топко кире албайт. А кээ бир аттар болсо баягы жанындагы аттарды жөөлөп, тиштегилеп, антип мынтип эле баягы улакка жетип барат да. Көрдүңүзбү? Бул дагы ошол сыноо болсо керек. Бүт сыноо. Ушинтип сынап келген дагы, ошо сыноого жараша жанагындай бөлгөн. Күлүк, аргымак, тулпар. Азыр эми айтпайын. Бул негизи жылкынын алына жараша, күчүнө жараша, анан кийин акылына жараша. Акылына. Мына мен айтып коеюн, Манаста Дулдулду эмне деп мүнөздөп атат? Душманга алдырган эмес да, минген кишини душманга алдырган эмес. Акыл да бул. Көрдүңүзбү? Акылына, мындайча айтканда, жылкынын кайсы акылы болчу деп азыр айтат го. Бул абдан туура эмес да. Акылдуу жылкы адам менен эле сүйлөбөсө эле калганын баарын билип, баарын көрүп турган. Эми мына четинен баштайлык. Тулпар, буудан, дулдул деп айттыңыз. Мына жана жүрүшүндө дагы жорток деп коет. Жорток жүрүш, турган жеринен эле желип кетет. Ушундай аттар бар. Мингенде эле ооздукту алып кетет, ала качып. Тарта албайсың. Кичине жылыш үчүн бир аз таскактаганын да кереги жок турбайбы? Турган жеринен кетет. Же болбосо жүйрүк деп коет. Бул бир күндүк жол чуркаганга, анан кийин мындай байга алганга жарап берет. Бирок 3 күндүк жолго чыдабайт. Шырдакбектин боз жоргосун 6 айлык жолду 6 күндө өткөн деп айтылат эмеспи? Туура. Эми кандай болот? Күлүк деген ал эми байгеге чабылат. Кыргыздар чапканда ээр токуму жок. Жаш балдар. Эмне үчүн? Анткени жүк болбосун дейт. Тердик салып коет же талпак салып коет деп анан чаба берет. Негизи жүк болбосун дейт. Ошон үчүн муну күлүк дейт, байге алгандарды. Ар кандай аламан байге болот, анан кийин күлүктөрдү баягы бышты, асыл деп бөлүп чабат да. Бул күлүк деп коет. А күлүк менен аргымактын айырмасы кандай? Күлүктөн кийин аргымак. Аргымак бул ошол эле күлүк, бирок ал чыдамкай, күчтүү. Мисалы, илгери улак тартканда көк бөрүнү эми азыр көрөрмандарга ылайык болсун деп чектеп койбодубу? Ооба. Бияктан беш адам, бияктан беш адам. Ворота кылып, футбол сыяктуу кылып, э? Илгери чоң көк бөрүдө мындай болгондо, мисалы, улакты кашка суудан берет эки тарапка. Маарасы тияк Ысык-Ата курорт, тияк болсо Беловодский. Ушундай. Канча адам атчан катышат, чек жок. 200-300 адамдар катышкан. 200-300 адам. Ортодо эки дарыя. Канча кыр бар, канча сай бар, канча жар бар, Ушунун баарын албетте бир адам эч качан мындай улакты алып маарага жеткизе алган эмес. Демек, жамаатташуу болгон да. Азыр команда деп коет го. Бирине бирине өткөзүп. Бири бирине өткөзүп. Ошондо аттар дагы, эй, сен топ жарасың сен. Топ жарып туруп улакты алып чыгасың. Буга бересиң. Мунун күлүгү күчтүү. Тетиги кырга чейин алып барат. Анан кийин буга бересиң. Тетиги дарыядан мынау катканы алып кетет деп. Көрдүңүзбү? Демек, аргымак деген бул ошол эле күлүк, бирок күчтүү, 3 саат, 4 саат, 5 саат чыдап бергенде аргымак деген кыргыз. А эми тулпар деген эмне? Аргымак менен тулпардын айырмасы эмнеде? Тулпар бул сөзсүз согушка, сайышка, баатырларга ылайыкташкан. Ылайыкташкан да. Аргымактардын арасынан тулпарды тандап чыгарат. Тулпар деген эмне? Туура суу менен сыноодон өткөн, от менен сыноодон өткөн, айгайлаган ызы чуу, кыйкырык, ушунда үркпөгөн, жалтак болбогон, анан кийин жекеме жекеге чыкканда жарап берген ат. Бул тулпар болгон. Кээ бир учурларда буну ат дагы ошол жекеме жеке чыкканда баягы опка тура калып туруп, алдыңкы буту менен тээп, тиги душманды аттан түшүргөнгө аракет кылган аттар болгон экен да тарыхтачы. Көрдүңүзбү? Анын үстүнөн тиги эр баатыр демейде сөөктүү, бойлуу адамдар да, чымыр, салмагы бери дегенде бир 100 кило. 100 кило. Ошол 100 кило атчанды 3 саат, 4 саат, эми баягы сайышта, согуш болгондо майданда ар кандай абал болот, кууп барат, качат, тигинтет, минтет, ызы чуу болот. Ошондо жаа тартканда сынаган. Бүтпөйбү, жеңип кеткенде, анан жекеме жекеге чыкканда ошого күч да керек, анан кийин өзүнчө бир касиет керек да. Бул аргымактардын арасынан тулпар деп, ошо миңден, 10 000ден бир тулпарды таап, ошо тулпар жанагы баатырларга ылайык гана болгон бул тулпар. Анан айтып атат го, тулпар деги эле чарчабайт, ылгабайт. Туура, ал ой дегенди да билбейт, сай дегенди да билбейт, өр дегенди да билбейт, жүрүшү бирдей да. Бул оңой иш эмес, муну тулпар деген. Баардык жерде ошол өзүн алып, баягы балык сууда жүргөндөй өзүн алып жүрө алган ат болот турбайбы тулпар. Муну тулпар дейт. Анан мынау Санжардан окуп атабыз, 60 күндүк жерди 6 күндө басып өткөн. Алтайга тулпар менен 6 күндө жетчү экен. Бул тарыхый маалымат. 6 күндө Алтайга жетиш дегенди элестетип көрөсүзбү? Демейде 60 күн жүргөн жолду, 60 күндүк жолду 6 күндө басып өткөн. Санжырада көп эле жеринде айтылат, жанагы могу Төлөк аксакалдын санжырасында дагы баягы Орозду хан өлгөндөн кийин чатак болуп, кыргыз бириге албай, кайра каган шайланбай калып, анан кыргыз бөлүнүп калганда, Бакай ошо чабарманы бар экен, ошо чабарманы менен ошо күлүк атты мингизип, 6 айлык жолду 6 күндө бастырып, кабар жеткизип турган дейт да. Мына ошондой кабарга минген аттардын бири Мааникер жөнүндө айтылып атпайбы. Мааникер дагы ошол бууданбы же тулпарбы, ошондой ат болгон окшойт да. Азыр жетебиз, мен айтып берем. Мына Санжырада Төлөк аксакал жазып атат, 60 күндүк жолду 6 күндө жүргөн деп. Бул жанагы бүт сапаттарга жооп берип, анан чыдамкайлыгы менен, күчү менен, чарчабагандыгы менен айырмаланып, 60 күндүк жолду 6 күндө, бул жомок эмес, бул болгон окуя. Мына бул тулпар. Эми тулпар менен тулпарлардын арасынан бууданды кыргыз эли тандачу да. Мисалы, ар эле ар бир тулпар буудан боло берген эмес. А бул жерде кызык, эмнеси менен айырмаланган? Эмнеси менен айырмаланган? Албетте, тулпарга мүнөздүү сапаттардын баары болгон бууданда, бирок эмнеси менен артык болгон? Мына Санжырада дагы маалыматтарда көп бар айтылган, 90 күндүк жолду 9 күндө басып койгон. Демек, ар бир тулпар жете алган эмес, чарчап калган. А бул андан да чыдамкайлуу деген сөз да, андан дагы кыйын деген сөз. Эми мунун баары ошо чаарат, мунун баары чаарат. Жана Тоголок молдону ак куланы чаарат деп атпайбы. А буудандын арасынан үч буудан болсо, мына мисалы, биз бир, эки, бир, эки, үч, төрт, беш бууданды гана билебиз Манаста айтылган. Манастагы аттардан беш буудан бар экен. Беш буудан. Ошол кимдердин аттары? Мына бул жерде буудан деп Сарала, Алмамбеттин. Алмамбеттин Сарала аты буудан болгон экен. Мына дароо айтып кетейин, билесизби, Алмамбеттин сүйөгүн Таласка алып келген Сарала. Сарала Алмамбеттин сүйөгүн өзү. Чештөбөгө коюлган дейт го. Жок, Таласка алып келген. Жана манасчылардын көп варианттарында бияка алып келген, коюлганы мүмкүн, ошол жерде коюлгандыр. Бирок Манас жарадар болуп Таласта болгондо сүйөгүн алып келген. Анан Манаста айтылып атпайбы, Манас бабабыз кантип кайгырып, ошол жерде өзүн жоготуп кое сактап, ушунча кайгырып деген бар да. Коюлса, мүмкүн, тиякта коюлгандыр, бирок сүйөгү Сарала канча алыстыктан эч кимге алдырбай, эч кимге карматпай Алмамбеттин сүйөгүн бияка алып келген. Бул өзгөчө тулпарлардын арасынан артыкчылык менен айырмаланган да. Мына Алмамбеттики Сарала, Семетейдин тай буурулу, бул буудан. Буудан будагы. Будагы буудан. Эр төштүктүн чал куйругу буудан. Анан Жолойдун ач бууданы буудан. Калгандары баары көк ала, чал эмелер. Коңурбайдыкы тулпар э? Коңурбайдыкын азыр айтып берейин. Караласы. Азыр Коңурбайдыкы ал кара. Ал карасы тулпар э? Тулпар. Ажыбайдын карт күрөнү тулпар. Сыргактын көк чебичи тулпар. Чубактын көк аласы тулпар. Бакайдын көк тулпары тулпар. Бул Манастын маалыматы. Эми бу жерден жана мүнөздөгөндө. Бир кызык нерсе, азыр мен айтып берем. Мисалы, дулдул деп мен кимди, кайсы жылкыны дулдул деп айткан? Буудандардын арасынан дулдулду тапкан. А бул эмне менен артыкчылык, кайсы касиети менен бул дулдул деген? Мына бабаларыбыз ушунча миң жыл жылкы жаныбар менен бирге жүрүп, ушунун баарын турмуштан алганда, чөл, 30 күндүк чөлдү аман эсен суу ичпей, эчтеке кылбай, чыдамкай экен да. Эң чоң сыноо ушундан да. Эң калган сапаттардын баары бар, бир гана 30 күндүк чөлдөн төөдөй болуп чыдап, аттын ээси менен аман чыгып кеткенди дулдул деген экен. Элестетип көрүңүз, чөлдүн 10 күнү кандай, 15 күнү кандай? Бир эле күндө чөлдө болсо, адам 20 күнү кандай, 30 күнү кандай? Мына дулдул деп ошол 30 күндүк чөлдөн аман эсен атчан өзү ат ээси менен чыгып кеткенди мына бул дулдул дейт. Биз бир эле дулдулду билебиз, бул ак кула. Ак кула. Ак кула, бул чаар ат. Эми мындай да: адырга салса арыбайт, 60 асый болгучу азуу чалып карыбайт. Бу дагы, карабайсыздарбы, канча асый болсун, канча асый болсун, сапатын жоготкон эмес да, күчүн жоготкон эмес. Дагы бул жерде: беренден башка минбеген, 6 ай алыс жол жүрсө, эр кыйналып мол жүрсө, айгай чууга чыдаган, басып өтсө кара таш, талкан болуп быркырап. Күчү кандай? Таш талкан болуп быркырап дейт. Туяк, ал убакта темир туяк жок, така жок да. Демек, туягынын бекемдиги кандай, жүрүшү кандай? Ошондон кийин кагышкан жоого бет алса, тизгин жулкуп, баш чайкап, учуучудай баштаган, Кап тоосундай чоң Манас, катуу чуркап булкунса, учуп кетет таштаган деп сапаттап атат дулдулду. Эми билесиз, Бердике баатыр калмактын Дөңкөнөй баатыры менен жекеме жеке чыккан. Бул мына мурдагы эле окуя, бул мына 18-. 18-кылым. Ошондо Бердибек баатырдын Бердике баатырдын мингени. Мингени ошол таптакыр чаптырбай коет да тиги Дөңкөнөйгө. Дөңкөнөй төө менен түшөт жекеге, жекеме жекеге. Элестетип көрүңүз, төө кандай. Өзү дагы ошондо буту сүйрөлүп, чөп менен мындай эметип калчу экен. Эртең менен шүдүрүм чөпкө суу болуп калчу экен. Анда бою бир жагы эле 2,5 метр. 2,5, 3 метр экен да. 2 метрдей адам да. Бирок минген тулпары мыкты болгон үчүн ойт берип чаптырбай коет да. Чокмор менен дагы, найза менен дагы таптакыр алыша албай коет. Анан кийин чарчайт да. Чарчагандан кийин Бердике баатыр эр Солтоной айтат: «Ат алмаштыр, ат алмаштыр», — деп кыйкырат жерден. Ат алмаштыр дегендин сыры кандай экен? Көрсө, чимерилип чимерилип отуруп туруп, артынан секирип туруп, Дөңкөнөйдүн артына ыргып барып, артынан саят анан Бердике баатыр. Мына тулпардын бир эле окуяда сапаттарын. А андай сапаттар мына Шырдакбектин боз жоргосу, бул тулпар, Тайлак баатырдын буурул аты тулпар, Эр Эшимдин шарп куласы тулпар. Билесиз да, Хан Турсунга тетиги Синьцзяндан ушу 5 күндө жетип барган экен. Эр Эшим угуп, ушундай ушундай болду, элин чаап кетти. Элин чаап кетти тигиби дегенде, бүт калган 40 чоросу жетпей калып, ошондо шарп кула менен 5 күндө келген экен. Кандай сапат! Азыр мындай жылкылар Хан жок. Турсунга баягы элин табыштап кетсе, ал бул келбейт болду деп, анан кийин элин чаап жок болду. Бул калмактардын колунан бул шейит кетти ошону деп, анан кийин жана кан турсунду ан турсун деп ошол сөз калган да. Катагандын кан турсун, кан турсунду ан турсун деп элде айтылып жүрөт. 1628-жылы болгон, 1628-жылы болгон. Эр Солтонойдун анын аты Чабдарат, аны чаар аттан Чабдарат деп койгон да. Курманбектики тел торусу, бул да тулпар. А буудан менен дулдул дегенди тарыхтан биз таппайбыз. Дулдул ошол Манас атанын эле ак куласы. Манас атанын ак куласы. А эми мына жана буудан сарала, артык тулпар сарала, кетмен туяк кең соору, кайып бээнин деп, кайып. Деп, кайыптан жаралган деп атат да. Чалгынга минсе чарчабайт, бул да өтө маанилүү маселе да. Чалгынга чыксаңыз, жол жок ал убакта, канча кыр ашасыз, канча дарыя кечесиз, канча карагай токойдон өтөсүз, туурабы? Баш салып чөптү чайнабайт, улуу дууну көргөндө, улуу дууну дегенде 5000, 50 000 жоокер бияктан, 50 000 жоокер тияктан чабышканын элестетип көрүңүз. Улуу дууну көргөндө ооздук чайнап булкунган, жулкунган, топко кирем деген, өзү тизгинди тарттырбай, ошого ушундай сапаты бар да. Анан ооздук чайнап булкунган, ой чуңкурду ылгабай, алдыга карай жулкунган. Алмамбет минип жол жүрсө, алыска сапар мол жүрсө, душман каптап дуу болсо, чаалыгып чарчап койбогон, найза сунса душманга арыш керип ойногон, жолдошун жоого алдырбас. Көрдүңүзбү, жолдошун жоого алдырбас дейт. Ада билген да душман эмне ыкма кылаарын. Анан акылы жок деп ким айтат муну, жаныбарды? Канаттуу тулпар саралан, айбандан артык жаныбар, мүшкүлдүү жоого бет ала, мылтык атып жаа тартып, тынбай найза көтөрсө, арыш керип алганда адыр калган, чөл калган, аны минген адамдын умачтай көзү ачылган. А бул буудан. Мына эр төштүктүн чал куйругу, бул дагы буудан болгон да. Эми карабайсызбы, адамдан эстүү жаныбар дейт. Бул жөн эле жазылган сөз эмес. Адамдан эстүү жаныбар дейт. Анан ошон үчүн жанагы кетип атканда эр төштүккө акыл айтып атат да: мен мындай кылайын, сен мындай деп учураш. Анан кийин тиги кемпир нары караганда, жанагы ак мончок менен көк мончок эмне кылып жүрөт дегенде, ботом деп карай калганда, мен коендон жапыс болоюн, сен эмеден эңип алып, өгөн алып кет деп атат. Бул акыл айтканы да, мындайча айтканда. Көркөмдүү тил менен айтылганы, бирок сыры адамдан эстүү жаныбар. Кээ бир адамдардын оюна келбегенди минген атың ошого шарт түзүп берген да. Ушундай. Эми карабайсызбы, ач айкырык туу болсо, асман жарган чуу болсо, чындап кырсык урбаса, балаа качып турбаса, мингенин жоого алдырбайт дейт. Чоң маселе бар да. Минген баатырды жоого алдырбайт дейт. Бул акыл менен акыл, анан жүрөк, анан эрдик да керек да тулпарга дагы, карабайсызбы? Эми кызык, дүбүртүнөн жан чыккан дейт. Демек, кандай жүргөндө кандай болгон, эгерде дүбүртүнөн жан чыккан дегени. Эми дууга минген чал куйрук кыл куйруктун асылы, анан сени алгыча мени алсын деп, ошондо эр төштүк канатым деп жалынган. Кайсы адам айтат, эй, сени алгыча мени алсын деп? Энеси баласына айтат, туурабы? Бирок эр төштүк минген атына айтып атат: эй, сени алгыча мени алсын деп, эр төштүк канатым деп жалынган, анан куйган темир туягы деп туягын да сапаттап атат. Көрбөйсүзбү, кандай болгон шартта эр төштүк эй, сени алгандан көрө мени алсын деп атат. А эми жанагы Алмамбеттин сараласы Манаста айтылып атпайбы. Алмамбетти жайына бергенден кийин сараланы эмне кылат? Сараланы эч ким мингизбейт, ал өзүнө эч ким мингизбейт. Кое бергиле дейт да. Анан кое бергенден кийин барып аскадан учат сарала. Боюн таштайт. Боюн таштайт да. Бул деле жөн эле мындай жомок эмес. Себеби баары бир бөлөк адамды ээси деп тааныбай калган да. Ошон үчүн мына сыпаттаганда ушундай терең. Анан дагы кыргызда, бир гана кыргызда ант бергенде менин мына тулпарымдын каны урсун деп көп учурайт да. Ким ушинтип ант берет? Тулпарымдын каны урсун мени деп, кандай деген анттын бир түрү тулпарга байланыштуу. Муну кыргыздар гана. Жанагы аппалуза деген жылкыны Австралиядан, бешинчи континент дейт, анагы адис аял киши ушунча издеп, дүйнө жүзүн кыдырып, анан тасмасы бар го, Нарындан таппадыбы чаарат. Ошондо кубанганын көрүңүз, кандай кубанган. Ишенип ишенбей куйругун көтөрүп, аласы барбы жокпу деп, аласын көргөндөн кийин куйругунун астын өппөдүбү ошол аял. Элестетип көрүңүз, жылкынын куйругун көтөрүп, анан астын өбөт деген бул эмне деген шумдук? Бул дагы чаарат болгон. Ушунда чааратты а дагы билген, бул кандай чаарат, анын кандай артыкчылыгы бар, бекер издеген жок да. Эми азыр кыргыздын мыктылары ошо чааратты багып, чааратты көбөйтүп, ошонун үстүндө азыр аракеттенип атат. Кыргыз үчүн, мисалы, бул чоң киреше булагы деле болот эле, эгерде чааратты кайта калыбына келтирип. Албетте, турмуштун муктаждыгы жок, илгеркидей 30 күн, 60 күн же болбосо 45 километр аламанга чабуу деле кажети жок. Бирок ата бабалардын арбагын сыйласак, кыргызды сактап калган, нечен жолу сактап калган, мына, Манастын дулдулу деп ак кулан айтып атабыз, мына, сары аланы айтып атабыз, Шырдакбектин боз жоргосуна дагы айтабыз. Ушуну урматтап, кыргыз дагы чаараттын тукумун үзбөй сактап калуу, бул укмуш парз, бирден бир деп мен айтат элем да. Бул дагы чоң киреше берет эле, себеби чаараттын даңкы билгендерге жайылып, азыр абдан бааланып, баркталып келатат. Ушу эфирибиздин аягында дагы ушул Шырдакбектин боз жоргосун дагы бир жолу угуп коелу. Эл уксун. Эл уксун. Эл уксун. Себеби бул күү сиздин бир кандайдыр бир эргүү келип, ушул Шырдакбектин тарыхын окугандан кийин кайрадан иштеп чыгып, ошону толуктап жазган күү экен. Бул күү кыргыз элинин бир кезде өткөн хан Шырдакбек аттуу ханы, адилет ханы жана анын ошол минген жоргосуна арналган күү экен. Ушуну чогуу угалы. Дастан Исламович, мынакей биз боз жоргонун тарыхын улап отуруп, кыргыздын тулпарларына кирип кеттик. Кирип кеттик. Бирок бир чети элибиз ушул кыргыздын аттары, кыргыз аты канчага бөлүнөрүн, кандай сыпаттарга бар экенин жакшы айтып бердиңиз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүбүздө жолукканча аман туруңуздар.